Өзү телефон номери жактан айтып койсоңуз, кандай? 71 менен. 71 менен, ооба. 35 12 00. WhatsApp бар, а, ушу номерде? Ооба. Иншалла. Бул Жалал Абадты кандай айыл дейсиз? Жалал Абад, Благовещенкабы? Благовещенка. Таштак, Кала Булак деп айтса деле болот да. Болот, э. Комплекс да мына жердечи биздин. Иншалла. Жаңы чек да. Жаңы жектенсиз, э? Ооба. Алла ыраазы болсун. Мына, кайрымдуулук кылам дегендер болсо, мына, бисмилла. Жети баласы менен мына азыр көрүп атасың, кыйналып аткан шартта силерге мына видео кылып атабыз. Аллах ыраазы болгон болсун. Канча балаңыз бар, эже? Жети балам бар. Жети балаңыз бар, а? Көзү өткөнү канча болду? Мына, февралдын 13үндө өтүп кетти. Февраль 13үндө өтүп кетти. Жок, айнан келет. Мына, Алла ыраазы болсун, бүгүн ушул жерге зыяратка келдик. Эжебиз мына жетите баласы менен күйөөсү өтүп кетип. Ассаламу алейкум рахматуллах. Урматтуу кайрымдуулук кылам деген акелер, үкелер, эже, карындаштар. Аллах ыраазы болсун, баардыгыбыз кылып аткан амалларыбызды өзү кабыл кылган болсун. Мына, бүгүнкү зыяратыбыз кандай айылдабыз? Комплекс. Комплекс айылга келдик. Бу эжебиздин турмуштары мына февраль айында өтүп кетип, жети баласы менен ушундай.